2018-жылы түрткү берүүчү грант канча каралган, канча айыл өкмөттөргө, долбоорго бердиңиздер? Үнөмдөө канча болду? 500 миллион сом каралган, ошонун тегерегинде берилди. 100%бы? Мүмкүн эмес, болушу мүмкүн эмес, туура эмес маалымат. 500 миллион сом жыл сайын каралат, тендердин жыйынтыгы менен 100 миллион сом тегерегинде үнөмдөө болуп калат. Нет, 500 было, факт канча? Кечирип коюңуз, 348 миллион сом берилиптир. 500 миллион сом каралган, 348 миллион сом берилиптир. Үнөмдөө канча болуп атат ошондо? Айырмасын сурап атасыз? Ооба, 140 миллионбу? 100. 150 миллион. Мен азыр айткандай эле ошондой көрүнүш жыл сайын кайталанат булчу. Алтынай Сейитбековна, биз маселени көтөрүп, эсиңизде болсо, мен айтканмын, өкмөт токтом долбоорун иштеп чыгып, кабыл алыш керек. Ушу арзыбаган 140 миллион каражатты 82, 83% дотацияда отурган айыл өкмөттөргө кайра үнөмдөбөй туруп, 500 миллион карап атабызбы түрткү берүүчү грантка? Маселе жок, тендердин жыйынтыгы менен үнөмдөлөт, бирок ошону кайрадан конкурс өткөрүп, кайрадан бериш керек.